Саламатсыздарбы, урматтуу телеберүүчүлөр. Мына ушинтип бул жылда өтүп, жаңы жыл өзгөнү турабыз. 2017 жылда НТС телеканалы Кыргыз Патент мамлекеттик кызматтын колдоосу менен бирге Чилистен телесынагын ишке ашырып, жыйынтыктоо мезгили да келип жетти. Теледолбоордун негизги максаты баарыңыздарга маалым болгондой эле бир жыл ичинде республика ичиндеги ойлоп табуучуларды, жаңы идеяларды коомчулукка алып чыгуу, алардын долбоорлорун ишке ашырууга көмөк көрсөтүү. Долбоорго катышууну каалаган ойлоп табуучулар үчүн да эч кандай чектөөлөр болгон эмес. Анда эмесе урматтуу телекөрүүчүлөр, сыноочу топ менен алгач тааныштырып өтсөк. Кыргыз Патент мамлекеттик интеллектуалдык менчик жана инновация мамлекеттик кызматынын төрагасынын орун басары Байзаков Самат Шешенбекович. Саламатсыздарбы. Саламатсыздар. Мамлекеттик интеллектуалдык менчик фондусунун жетекчиси Сыяпат Батырканова. Саламатсыздар. Ошондой эле НТС телеканалынын коммерциялык бөлүмүнүн башчысы, директору Алимбекова Айсулу. Саламатсыздар. Анда эмесе урматтуу телекөрүүчүлөр, алгач бизге финалга өткөн катышуучулардын эсиңиздерге сала кетсек, кандай долбоорлор финалга өткөн. Валентина Жердева, Жарганат, орусча айтканда летучая мышь деп аталган көзү азиз адамдарга арналган таякчаны жасаган. Таяктын учуна атайын көрсөткүч орнотулган. Көрсөткүч алдыдагы чуңкур, дөңсө же башка тоскоолдуктарды үн аркылуу сигнал берип турат. Мындай таяктын баасы да арзан. Ошондой эле көрүү мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын жашоосун бир кыйла жеңилдетет. Экинчи катышуучубуз Жеңишбек Исакунов. Жер жемиштерди кургатуучу аппарат жасаган. Бул аппараттын жардамы менен каалаган мөмө жемиштен как жасоого болот. Жемиштерди табигый жол менен кургатууга да бир жумадан 15 күнгө чейин убакыт сарпталат. Ал эми аппараттын жардамы менен ошол эле мөмө жемишти бир күндө эле кургатса болот. Андан сырткары таза болуп кургатылган жемиштер гигиенанын да бардык талаптарына жооп берет. Direct Slide Филипп Шевченко. Филипп жолго асфальт төшөөдө чуңкурларга канча кум таш салынуу керектигин автоматтык түрдө эсептей турган машина ойлоп тапкан. Ал боштуктарды толтуруу үчүн көрсөтүлгөн курулуш материалынын санын бир кыйла үнөмдөгө жардам берет экен. Тилек Зарылдык уулу дан өсүмдүктөрүн кайра иштеп чыгуучу шайманды ойлоп тапкан. Бул шайман айыл турмушунда абдан керектүү оокат десек болот. Арпа, буудайды ээлеп тазалоодо, аны куратканда майдалоодо көп убакыт кетип жана бир нече адамдын колун кармайт. Андыктан шайман аз убакыттын ичинде дан өсүмдүктөрүн майдалап, талкан жасоого мүмкүнчүлүгүн түзөт. Өзгөчөлүгү электр энергиясы жок учурда да механикалык түрдө да иштетүүгө болот экен. Мисбек Тилеген уулум, мугалими Медина Молдалиева менен биргеликте жайлоодогу апалардын түйшүгүн жеңилдетүү үчүн апамдын кыялы деген комплекстүү жабдык ойлоп табышкан. Долбоордун өзгөчөлүгү ал 5 комплекстен турат. Алардын биринчиси меш. Меш ысып, сууну жылытат. Мештин үстүнө суу жылытып жаткан учурда эле тамак аш, сүт бышыра берсе болот. Андан соң меш аристонго сууну жөнөтөт. Аристондон уу түтүкчөлөрү аркылуу кир жуучу машина идиш аяк жууганга, раковинага жана душка жөнөтөт. Булардын баардыгына ысык гана суу эмес, муздак суу менен аралаштырып жылуу суу да берилет. Акыркы катышуучубуз Билим Асан Кадыров. Суунун жардамы менен кымыз бышуучу аппарат ойлоп тапкан. Кымызды даамына келтирүү үчүн көп жолу бышуу керек, бирок ал көп убакытты талап кылат. Мына ушул себептен Билим кымыз бышуунун оңой жолун ойлоп тапкан. Сууга атайын кыймылдаткыч орнотулган. Кыймылдаткыч менен боз үйдүн ичиндеги кымыз бышуучу бишкек атайын троссу аркылуу туташат. Долбоордун өзгөчөлүгү кыймылдаткыч менен кымыз гана бышуу эмес, суу аркылуу боз үйгө электр жарыгын да өндүрүүгө мүмкүнчүлүк түзөт. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Чилистен программасынын жеңүүчүсү ким деп табылат? Ким 70 000, 50 000, 30 000 акчалай сыйлыктардын ээси болот. Бул финалисттерибизди аныктоо үчүн мамлекеттик интеллектуалдык менчик фондусу тарабынан атайын комиссия түзүлгөн. Мына ошол жерде бул комиссия бардык финалисттерди, алардын долбоорун талдап отуруп, акырында биздин 3 жеңүүчүбүздү аныктап беришти. Анда эмесе урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бул жерге ошол өткөн финалисттерибизди чакырып алсак, айрым финалисттерибиз бул жерге келүүдөн мүмкүнчүлүк болбой калды, себеп дегенде алыскы аймактардан жашагандыктан. Анда эмесе биздин финалисттерди тосуп алалы. Саламатсыздарбы, кош келипсиздер.
Урматту калыстар тобу, мынакей сиздер өзүңүздөр мамлекеттик интеллектуалдык менчик фонду тарабынан атайын аныкталган финалисттер үстүндө бүгүн келип отурат. Айрым финалисттер жогорусунда айткандай алыс аймактарда жашагандыктан келүүгө мүмкүнчүлүк болбой калды. Бирок ага карабастан биз бул жерде кимдер аныкталган алардын аттарын да атайбыз. Жана байгелдин сөзсүз түрдө мүмкүнчүлүгү болгонучо да келип алып кетүүгө болот. Анда эмесе тааныштырып өтсөк, Билим Асан Кадыров Ысык-Көл областынан келди. Кымыз бышуучу аппараттын автору жана биздин Мисбек Тилеген уулу жана Медина Молдалиева апамдын кыялы долбоорунун авторлору. Жана кийинки Тилек Зарылдык уулу Валентина Жердева жана Жеңишбек Исакунов айрым бир себептерден келе албашты, бирок биз аларды да куттуктайбыз. Финалга өтүү дагы бул оңой турган жок. Ошондуктан азыр мынакей урматтуу жюри калыстар тобу сиздерге сөз бермекчибиз. Тандоо туру кандай болду? Жалпы сиздердин өзүңүздөрдүн оюңуздар менен бөлүшүп кетсеңиздер, андан кийин кимдер жеңүүчү аталды ошону тактайбыз. Ага чейин урматтуу телекүрүүчүлөр, урматтуу катышуучулар, сиздерди кайрадан бир аздан кийин кайра чакырабыз. Себат Коркачынов, мынакей сиздер Кыргыз патент кызматынын өкүлдөрү, сиздерди абдан жакшы колдоп бердиңиздер. Абдан көп долбоорлорго өзүңүздөр күбө болдуңуздар. Ушул тууралуу кыскача бир сөз оюңуздар менен бөлүшүп кетсеңиздер. Мамлекеттик интеллектуалдык менчик фондусу тарабынан колдон келишинче жардам берүүгө биз аракет кылдык. Анын ичинде ар кандай көргөзмөлөрдү уюштуруу, бир нече техникалык олимпиадаларды уюштуруу, ошолордон катышуучулардын арасынан тандап күнүгө эфирден деле болгон передача болгон сайын НТС телеканалы чакырып атат. Бирок ага карабастан жалпы элибиз көп деле билбейт окшойт, ошон үчүн биз дагы өзүбүзчө чакырганга туура келди. Анан эми жеңүүчүлөрдү аныктоо үчүн өтө компетенттүү, төбөсү көрүнгөн, белгилүү биздин техника жаатындагы докторлор, кандидат, илимдердин кандидаттарын чакырып, алар болсо биздин интеллектуалдык менчик фондусунун алдында ойлоп табуучулардын кеңеши бар. Ошол кеңештин президиумунун мүчөлөрү болот. Ошолорго сурандык дагы чакырып алып, бүт экинчи турга өткөн иштерди көрсөтүп, алар иликтеп, кылдаттык менен карап, анан ушул бир чечимге келишти. Андыктан мен ойлойм, жеңүүчүлөр абдан калыс тандалды. Чындап эле ушул сыйлыкка татыктуу болгон балдар бүгүн ушул жеңүүнү сыйлыкты алат деп ойлойм. Саламат Шешенбекович, сиздин оюңуз долбоор тууралуу жалпы? Мен ойлойм, быйыл жакшы ушул конкурстун алкагында жакшы долбоорлор каралды, анын ичинен айтып кеткендей татыктуусу тандалып, бүгүн буюрса жыйынтыгын көрсөтүп биздин талапкерлерибизди куттуктап жыйынтыгын чыгарабыз. Болгон ушул окуучулардын баарына ыраазычылык чоң айтабыз. Өздөрүнүн иш эмгектерин бизге тартуулап, акылдары менен бөлүшүп, эң эскиси ошо сыймыктанабыз. Бизде ушундай көп акылдуу окуучулар бар экенине чоң рахмат, ыраазычылык. Урматтуу калыстар тобу, катышуучуларды жана телекөрүүчүлөрдү көпкө күттүрбөй, сынактын жыйынтыгында жарыялоого убакыт да келип жетти десем болот. Кайсы долбоор баш байгени алууга татыктуу экендигин Кыргыз патент тарабынан уюштурулган илим жана ойлоп табуулар жаатындагы эксперттер катышкан комиссия аныктады. Анда эмесе экинчи турга өткөн 21 ойлоп табуунун ичинен 6 гана катышуучу финалга татыктуу деп табышты. Анда алгач 3-чү орунду тапшырууга уруксат берсеңиздер, биз бул жерге мамлекеттик интеллектуалдык менчик фондусунун төрайымы Сиапат Батырканова.
Элибизди үчүнчү орунду ким ээледи? Биз алгач. Мынакей сиздерден келген конверттер. Кайсы талапкер? Андай эмесе ачып көрөлү. Үчүнчү орунга ээ болгон биздин Челестен телепрограммабыздын катышуучусу Билим Асан Кадыров. Кол чаап андынысы Билим Асан Кадыровду куттуктайбыз, тос болобуз. Келиңиз. Куттуктайм Билим, сага дагы эле ийгилик каалайбыз. Кел, мынау момундай болгон жакшынакай сыйлык сеники. Ошондой эле Кыргыз патенттин ардак грамотасы. Бул грамота Челестен теледорборунда 3-чү орунду ээлеген суунун жардамы менен кымыз бышуучу аппарат долбоору үчүн Билим Асан Кадыров сыйланат деп төрага Досалы Эсеналиевтин колу менен мөр басты. Ушул конверттин ичинде жанагы уюштуруучулар атап кеткен акчасы бар. Билим, ушул каражат дагы сага жаңы ийгиликтерге шыктандырсын. Сенден дагы эмдиги жылы буюрса биринчи орунду күтөбүз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, эскерте кетсек, Билим Асан Кадыров былтыркы Челестен 2016 чыгарылышта 3-чү орунду алган болчу. Быйыл дагы 3-чү орунду алып отурат. Анан эмесе ийгиликтерди каалайбыз. Эмки жылы буюрса биринчи орунду алышына тилектешпиз. Сиздерге чоң рахмат. Сиздерге чоң рахмат. Урматтуу биздин күйөрмандар, Челестен телепрограммасынын катышуучулары жана көрүүчүлөрү. Сиздерди жаңы жыл менен ысык куттуктап, ушу 2018 келе жаткан жылыбыз мындан дагы жакшы болуп, мындан көп ийгилик алып келип, зор албан долбоорлорду алып келишүнү каалаймын. Өзүбүз тарабынан интеллектуалдык менчик мамлекеттик фондусунун атынан мен айтып кетмекчимин. Биздин негизги максат ушул техникалык жана интеллектуалдык дараметти өстүрүү, ошондой эле жаштарды чыгармачылыкка шыктандыруу, колдоо жана жардам берүү. Быйыл орунга орун алам деп ойлогон эмесмин, бирок ушундай орунга ээ болдум. Бул мен үчүн өтө чоң сыймык. Алган байгени ушул өзүм ойлоп тапкан долбоорду ишке ашырууга максаттап жатам. Бул долбоорго катышып, ушундай ийгиликке жетишип жатканыма сыймыктанам. Жана бул ушул долбоорду уюштурган уюштуруучуларга терең ыраазычылыгымды билдирем. Жана ушундай даражага жеткирген ата энеме, агайларыма, эжелериме, мектеп жамаатына чоң ыраазычылыгымды билдирем. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биз Билим Асан Кадыровду өзүнүн тапкычтыгынын аркасында 3-чү орунду ээлеп 30 000 сом акчалай сыйлыктын ээси болушу менен куттуктайбыз жана ийгиликтерди каалайбыз. Анда эмесе, урматтуу теле көрүүчүлөр, биз 2-чү орунду ээлеген катышуучубузду куттуктоо үчүн НТС телеканалынын коммерциялык бөлүмүнүн башчысы Айсулуу Алимбекованы чакырып алабыз. Анда эмесе, сизге азыр 2-чү орунду аныктоо үчүн Кыргыз мамлекеттик интеллектуалдык фондусунун аныктаган конвертти ачабы. Көрөлү. Ким 2-чү орунду ээледи? Анда эмесе 2-чү орунду Тилек Зарылдык уулу алыптыр. Биз Тилекти чын жүрөктөн куттуктайбыз. Тилекке каршы жолдун алыстыгына байланыштуу ал бала келе албай калыптыр бизге, бирок кандай болбосун кайсы бир убакта бизге байланышса, биз анын белегин өз дарегине жеткирип беребиз, дайым даярбыз, куттуктайбыз. Аны эмесе, урматтуу теле көрүүчүлөр, Тилек Зарылдык уулун 2-чү орунду ээлеш менен куттуктайбыз жана 50 000 сом байге, ошондой эле Кыргыз патент кызматынын ардак грамотасы
Ардак грамота Чилистин теледолборунда экинчи орунду ээлеген, дан эгиндерин кайра иштеп чыгуучу техника долбоору үчүн Тилек Зарылдык уулу сыйланат. Төрөга Эсеналиев. Куттайбыз. Сайсана, мына урматтуу телекөрүүчүлөр, МТС телеканалы Чилистин 2017 экинчи орун. Анамесе, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз Кыргыз патент мамлекеттик интеллектуалдык менчик жана инновация кызматынын төрагасынын орун басары Самат Шейшенбековичти чакырып алабыз. Анамесе, сиздин жеңил колуңуз менен биз бүгүнкү Чилистен программасынын 2017 жылкы 2-чи сезондун гран-присин ким жеңип алды? Атап бериңиз. Кандай аябай жооптуу, кызык момент болуп жатат. Чилистен. Чилистен конкурсун биринчи орун ээлеген Мисбек Тилеген уулу. Чын жүрөктөн куттуктайбыз. Анда эмесе тоз алабыз Мисбек Тилеген уулу. Жана жетекчиси Медина Жекебиз. Мына ушул Мисбек, келиңиз бул жерге жакыныраак өтүп алыңыз. Мисбек, Медина жетекчиси чогу. Бул апамдын кыялы долбоорунун авторлору. Келиңиз, чакырып туруңуз. Мисбек, куттуктайбыз. Ушундай жетишкендиктердин көп-көп болсун, көп-көп ийгиликтерге жетиңиз. Сиздерге да чоң рахмат. Арда грамота Чилистен теледолбооруна биринчи орунду ээлеген апамдын кыялы долбоору үчүн Мисбек Тилеген уулу сыйланат. Төрага Досалы Эсеналиев. Анамыз урматтуу катышуучулар, урматтуу коноктор, биринчи орунду ээлеген Мисбекти жетекчиси Медина Жекебековдү чын жүрөктөн куттуктайбыз. Биринчи орун 70,000 сом. Байкеңиздер кут болсун. Ошондой эле бул долбоорубуз андан ары өркүндөй берсин, башка дагы идеяларды ишке ашырууга мүмкүнчүлүк түзүлдү деп ойлойм. Чоң рахмат. Сизге да ыраазычылык билдиребиз. Биздин окуучулар үчүн абдан чоң түрткү болду деп эсептейбиз. Чоң рахмат. Жок, мен биринчи орунду алам деп ойлогон эмесмин, бирок экинчи, үчүнчү орунга илинип ко деп ойлогом. Анткени себеби биз башка көргөн нерселерди биздикинен жакшыраак ко деп ойлогом мен. Ошондуктан биринчи орун албай калабыз ко деп ойлоп атканмын да. Ал байкени мындай келечекке керектүү, же болбосо мектепке, өзүбүздүн мектепке пайдалана турган мындай пайдалуу нерсе алып ошого жумшаганга аракет кылабыз. Урматтуу биздин жеңүүчүлөр, биринчиден мен силерди ушул ээлеген, таттыктуу ээлеген оруңуздар менен куттуктайм. Ошо келечекте буюрса ошон менен токтобой дагы жаңы ой, жаңы сунуштар менен жаңы ыкмаларды ишке ашырып ошо алдыга жыла бериңиздер. Биз болсо Кыргыз патент тарабынан сиздерге дайым көмөк көрсөтүүгө, жардам көрсөтүүгө даярбыз. Ошондой эле учур менен пайдаланып биздин урматтуу кадырман теле көрүүчүлөргө жалпы кыргызстандыктарды жаңы жылыңыздар менен куттуктап, ушу жаңы жыл бизге жаңы ийгилик, көп-көп ийгилик алып келсин. Элибиз аман болсун, тынч болсун, сак саламат болгула. Чоң рахмат. Жана ошондой эле мыктылардын арасын толуктан финалистибиз Филипп Шевченко, Жеңишбек Исакунов жана Валентина Жердева да ийгиликтерди каалап, көңүлүңүздөрдү чөктүрбөй, дагы да жаңы долбоорлорду жарата бериңиздер демекчибиз. Биз болсо Мисбек Тилеген уулу, Тилек Зарылдык уулу жана Билим Асан Кыдыровторду дагы бир жолу куттуктайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен Чилистен программасынын 2-чи сезонун жыйынтыктайбыз. Бүгүнкү финалисттерибизди дагы бир жолу куттуктайбыз жана баарыңыздардын келе жаткан жаңы жылыңыздар менен ошондой эле МТС телеканалында өткөн Чилистен программасына колдоо көрсөтүп келген Кыргыз патент мамлекеттик интеллектуалдык менчик кызматына терең ыраазычылыкты билдиребиз. Кийинки сезондо көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.